Саламатсыңарбы, бұл балдар. Бірінші класта қырғыз тілі сабағын баштайбыз. Мен сілерменен қайрадан жолығышқаныма қубанычтамын. Сілерге жағымдуу маанай қалаймын. Сабақты жақшы маанай менен баштайлы. Сабаққа даярданғыла. Китеп, иштептериңерді, қалем сабыңарды алғыла. Түз отурып, сабакты көңүл коюп уккула. Бир жылда 12 ай бар. Бир айда 30 же 31 күн бар. Бир аптада 7 күн бар. Бүгүнкү биздин темабыз апта күндөрү деп аталат. Бүгүн сабакта балдар санайбыз. Канчанчы деген суроо берип, жооп берип машыгасыңар. Апта күндөрүнүн аталыштарын билесиңер. Аларды колдонуп сүйлөйсүңөр. Бир апта 7 күндөн турат. 7 күндү бир апта же бир жума деп айтабыз. Канча жана канчанчы деген суроого жооп берген сөздөрдү туура айткыла. 1 биринчи, 2 экинчи, 3 үчүнчү, 4 төртүнчү, 5 бешинчи, 6 алтынчы, 7 жетинчи. Мен баштайм, сен улант деген оюнду ойнойлу. Мен сандарды айтам, силер уланткыла. 1 биринчи, 2 экинчи, 3 үчүнчү, 4 төртүнчү, 5 бешинчи, 6 алтынчы, 7 жетинчи. Бул оюнду досторуңар менен улантып ойногула. Ким канчанчы турат? Сүрөттөрдү карагыла. Канат биринчи турат. Анвар экинчи турат. Ринат үчүнчү турат. Алим төртүнчү турат. Бекжан бешинчи турат. Санжар алтынчы турат. Умар жетинчи турат. Сөздөрдү муунга бөлүп окугула. Дүй шөмбү, шей шемби, шар шемби, бей шемби, жума, и шемби, жек шемби. Апта күндөрүн эстеп калгыла. Биринчи күн дүйшөмбү, экинчи күн шейшемби, үчүнчү күн шаршемби, төртүнчү күн бейшемби, бешинчи күн жума, алтынчы күн ишемби, жетинчи күн жекшемби. Бул кайсы сөз? Сандарды ирети менен жайгаштырсаңар, сөздү табасыңар. Сандардын астындагы тамгаларга көңүл бургула. Бул сөз и тамгасы менен башталат. Таптыңарбы? Текшергиле. Бул ишемби деген сөз. Эми балдар, бул сөздү тапкыла. Кызыл тегерекчени биринчи койгула. Сары тегерекчени
Экинчи койгула. Көкте керекчени. Үчүнчү койгула. Жашылты керекчени. Төртүнчү койгула. Кайсы сөз келип чыкты? Туура балдар. Бул жума деген сөз экен. Бул тапшырмада апта күндөрү жазылган. Бирок кээбир тамгалары жок экен. Кайсы тамга жок? Силерге убакыт беремин. Тапшырманы текшергиле. Окугула. Дүйшөмбү, шейшемби, шаршемби, бейшемби, жума, ишемби, жекшемби. Жообуңар туура келдиби? Эң жакшы. Апта күндөрүн туура айткыла. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы, жетинчи күндөр кантип аталат? Эстегиле. Аптанын биринчи күнү кайсы күн? Жообуңарды текшергиле. Биринчи күн дүйшөмбү. Экинчи күн шейшемби. Үчүнчү күн шаршемби. Төртүнчү күн бейшемби. Бешинчи күн жума. Алтынчы күн ишемби. Жетинчи күн жекшемби. Бул сүрөттөрдү карагыла. Ар бир сөздүн баш тамгасын алсаңар, аптанын бир күнү келип чыгат. Ал кайсы сөз? Биринчи жөжө. Экинчи учтагыч. Үчүнчү мышык. Төртүнчү алма. Бул сөздөрдүн баш тамгаларын кошуп окугула. Кайсы сөз келип чыкты? Туура, бул жума. Бул тапшырманы дагы ушундай кылып аткаргыла. Кайсы сөз келип чыгат? Тапкыла. Биринчи сүрөт дарбыз. Бул сөз Д тамгасынан башталат экен. Экинчи сүрөт үй. Үчүнчү сүрөт йод. Төртүнчү сүрөт шар. Бешинчи сүрөт өрдөк. Алтынчы сүрөт мышык. Жетинчи сүрөт банан. Сегизинчи сүрөт үкү. Бул кайсы сөз? Туура, бул дүйшөмбү. Муундардан сөздөрдү түзгүлө. Окшош түстөргө көңүл бургула. Бул жерде эки сөз бар. Ар бир сөз үч муундан турат. Таптыңарбы? Текшергиле. Булар шейшемби, бейшемби деген сөздөр. Азыр балдар, иш дептериндеги тапшырманы аткаргыла. Биринчи тапшырмада апта күндөрү берилген. Бирок сөздөр толук жазылган эмес. Кайсы муун жок? Жазгыла. Сулуу жана таза кылып жазганга аракет кылгыла. Тапшырманы мугалимиңерге жөнөткүлө. Келгиле аба ырайын айтып көрөлү. Аба ырайы кандай болду? Дүйшөмбү күнү кар жаады. Шейшемби күнү суук болду. Бейшемби күнү шамал болду. Жума күнү жылуу болду. Силер аба ырайынын календарын толтургула.
апта күндөрү аба ырайы кандай болду? Дептерге жазып, сүрөтүн тарткылам. Бүгүн жана эртең деген сөздөрдүн маанисин түшүнүп алалы. Бүгүн шаршемби. Эртең бейшемби. Бүгүн күн жылуу. Эртең кар жаайт. Бүгүн кар жаады. Эртең кар киши жасайбыз. Бүгүн кыргыз тили сабагы болду. Эртең математика сабагы болот. Аптанын кайсы күнү жок? Бүгүн дүйшөмбү болсо, эртең кайсы күн болот? Бүгүн шаршемби болсо, эртең кайсы күн болот? Бүгүн жума болсо, эртең аптанын кайсы күнү болот? Бул суроолорго жооп бергиле. Азыр эс алабыз. Көнүгүүлөрдү жасагыла. Көнүгүүлөрдү кайталагыла. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Канча кар бүртүгү түштү? Санагыла. Туура, 2 кар бүртүгү түштү. Сабакты улантабыз. Келгиле билели, ким эмне кылат? Дүйшөмбү күнү Сергей футбол ойнойт. Шейшемби күнү Карина теннис ойнойт. Шаршемби күнү Полина гүлдөргө суу куят. Бейшемби күнү Алия музыка угат. Жума күнү Малика апасына жардам берет. Ишемби күнү Максим компьютерде ойнойт. Жекшемби күнү Санжар менен Диана үй жыйнашат. Апта күндөрүн окугула. Кайсы күнү жок? Шейшембиден кийин кайсы күн болот? Жумадан кийин кайсы күн болот? Апта күндөрүн эстегиле. Апта күндөрүндө сен эмне кыласың? Дүйшөмбү күнү мен скрипкада ойноймун. Шейшемби күнү мен китеп окуймун. Шаршемби күнү мен сүрөт тартамын. Бейшемби күнү мен теннис ойноймун. Жума күнү мен бассейнге барамын. Ишемби күнү мен үй жыйнаймын. Бул сүйлөмдөргө кандай суроо берилет? Мен шейшемби күнү футбол ойноймун. Мен жекшемби күнү апама жардам беремин. Суроо бергиле. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Дептерге жазгыла. Мен китеп окуймун. Мен компьютерде ойноймун. Көп чекиттин ордуна апта күндөрүн жазгыла. Туура окугула. Бир аптада 7 күн бар. Дүйшөмбү, шейшемби, шаршемби, бейшемби, жума, ишемби,
Cekşembi. Апта күндөрүн мен жакшы билем. Апта күндөрүн ата-энеңерге айтып бергиле. Сабакты жыйынтыктайбыз. Бүгүн балдар, сабактан эмнени билдиңер? Канчанчы деген суроо бердим. Жооп бердим. Апта күндөрүн эстеп калдым. Аларды сүйлөмдө колдоно аламын. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла.